дубал басып калып өлүп калса алда шахид деген, сууга чөгүп өлсө алда шахид деген, ичи ооруп өлсө алда шахид деген, аял киши төрөттөн каза болсо алда шахид деген, халал да ачык көрсөтүлгөн, харам да ачык көрсөтүлгөн, ортосунда шектүү нерселер бар дейт. Устаз ата-энем намаз окубайт, аларды кантип намазга сыйлоо жолу менен чакырса болот дейт. Дуа кыл. Дават да кыл, дуа да кыл. Алла хидаят берсин. Эйлеби, дуа кылгыла, анан икрам кылгыла, кызмат кылгыла. Кызмат менен иншалла көп нерсеге жетесиң. Эч ким айта албайт мен эч бир азгырылбастан намаз окудум деп. Инсандын ою эң күлүк нерсе. Адам секунд деле миллион маселени ойлоп коет. Улак көкбөр ойносо болобу дейт. Улакча окшойт. Кененирээк түшүндүрүп бериңиз дейт. Эки адам ат менен бараткан болсо, жолугуп калса, аттын үстүндө сүйлөшпөсүн дейт. Тура берип сүйлөшсөң бичара махлук да сүйлөй албайт, кыйналат. Түшүп алып сүйлөшүш керек. Алла Таала кафырды дагы, башканы да жараткан, анан бирөөдү кафыр кылып, билип туруп эмне үчүн тозокко түшүрөт деген суроо экен кыскасы. Бирөө сураптыр, Баткен чек арасында кайтыш болгондор шахидтердин катарына киреби деп. Ал жерде мусулман менен мусулман согуш жатат дейт. Мусулман менен мусулман согушкан бул чоң күнөө алар. Өтө чоң күнөө, Алла сактасын. Бирок мусулман менен мусулман согушса эле, бири кафир, экинчи тарап мусулман болуп калбайт. Экөөтүн кафир эмес, мусулман, бирок чоң күнөөкөр мусулман. Кур'ан-ы Каримде Алла субханаху ва таала айтат: "Ва ин таифатани минал муъминина иqtatalu fa aslihu baynahuma." Мусулмандардын эки таифасы бири-бири менен карама-каршы болуп урушса, аларды ынтымакка чакыргыла, элдешкиле дейт. Ин таифатани минал муъминин. Ошон үчүн алар эки тарап тең мусулман. Эки тарап тең мусулман. Анан шахидти айтсак болобу дейт. Шахидтин балдар, шахидтин түрү көп. Хакыйкый шахид бар, hukmiy шахид бар. Хакыйкый шахид деген Алла жолунда жихад кылып жан берген адамды хакыйкый шахид дейт. Анын өкүмү башкача, анын кандары жугулбайт. Анын өкүмү бирок башкачараак шариятта. Экинчиси шахид hukman. Шахид hukmanды хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям көп нерсени айткан. Кээ бир риwayаттарда 6-7 андан да көп адамдар шахид деген. Ошонун бирөө дубал басып калып өлүп калса алда шахид деген. Сууга чөгүп өлсө алда шахид деген. Ичи ооруп өлсө алда шахид деген. Аял киши төрөттөн каза болсо алда шахид деген. Ошол эле жерде ким зулман катыл кылынган болсо, мазлум болуп өлгөн болсо алда шахид деген. Бүгүнкү күндөгү адамдар булар не болду? Баягы биздин жоокерлер өзүнүн жерин, элин, өзүнүн милдетин аткарам деп өлгөн. Бул зулман өлүмдү. Ман кутила дуна малихи, дуна ирзихи ва хува шахид. Не болду? Ал ошол мазлум болгон себептүү иншалла биз шахид деп күмөн кылабыз. Алла Тааладан ошондой күмөн кылабыз. Түшүнүктүбү? Калган нерсени балдар ал ахиреттин иши. Ахиреттин ишини Алла Таала өзү файсала кылат. Биз бул дүйнөдө эч кимге 100% гарантия бере албайбыз. Биз жакшы күмөн кылабыз, калганын хисабухум алаллах. Алла Тааланын өзү китебин, эсеп китебин Алла Таалам өзү билет. Аллахым өзү билет. Жакшы күмөн кылыш керек. Бирок элибизде, жерибизде тынчтык болсун деп дуа кылгыла. Мындай суроо экен: эски мечиттин жанына жаңы мечит курулган дейт. Эски мечитти бузуп, ордуна эмне курса болот? Медресе салса болобу дейт. Бул мечиттер балдар Аллахтын үйү. Мечиттин жери вакф болот. Ал вакф болгондон кийин аны башка нерсеге колдонгонго болбойт. Ал-масаджид иннал масаджида лиллах. Иннал масаджида лиллах, Аллахтын үйлөрү. Ал бир гана мечит болот, аны медресеге да кылганга болбойт. Башка нерсе да кылганга болбойт. Ал бир гана мечиттин ишин аткарат. Эгерде мечиттин жанына да мечит курган болсо, экөө тең мечит болуп кала берет. Экөөнү кошуп бериш керек, же болбосо экөөнү тең пайдаланыш керек. Албетте медресе кылыш шарт эмес, мечиттин ичинде деле сабак кылса боло берет. Мечиттин ичинде деле ошол жерде сабак кылса боло берет. Мечитке келип алып, Кур'ан окутуп, таалим үйрөтүп, машвара кылып, башка иштерди кылып, дин немелерини, иш-чараларын аткара берсе боло берет. Медресе кылыш шарт эмес. Эч качан мечитти кайра өзгөртпөйт. Бул исламдын балдар ушундай негизи, вакыф ушундай маселе, вакыф эч качан өзгөрбөйт. Вакыф лилла болду, Алла үчүн мечит болду, кыяматка чейин калат. Аны сатканга, бирөөгө бергенге, аны өзгөрткөнгө, мечит эмес, башка нерсе кылам дегенге болбойт. Ал бир гана Алланын мүлкүдөгү нерсе, аны эч ким өзгөрткөнгө акысы жок. Ушундай маселе. Аны мечит катары эле башка нерселерге пайдаланса болот.
Дават кылып барсаң, жаман көрүп, кууган, корс сүйлөгөн адамдар жөнүндө айтып бериң дейт. Эми буну Куран сабагында айтып жатабыз, айтып жатабыз. Сабыр кылыш керек, үнчүпай кетиш керек. Ва иза хатабахумул жахилун қалу салама. Туурабы? Жахылдар тийишсе, кор сөз айтса, ассаламу алейкум деп кетип калыш керек. Анан бирөөнүн астына барып алып, үстүнө минип алып дават кылбаш керек. Ласта алейхим бимусайтир. Куранда Аллах айтат. Айтып кой болду, мажбурлай албайсың. Түшүнүңөрбү? Ла икраха фид-дин. Мажбурлай албайсың. Жеткизип кой, фаман шаа фальюмин ва ман шаа фальякфур. Ким каласа иман келтирсин, ким каласа иман келтирбесин. Сенин ишиң бир гана жеткизип коюшулук. Түшүнүңөрбү? Анан ал менен кошо айтыштын кажети жок. Азыркы учурда халал деп жазылып чыккан магазиндеги товарларды ичип жесе болобу дейт. Bunu içip жейтирген адам окшойт, Ар ким өзүнүн маселесин сурайт да. Негизи балдар халал деген нерсени жесе болот. Бирок халалды тактаганда жакшы. Атайы бул боюнча халал комитеттер бар. Биздин муфтиятта халал комитет бар, мамлекетте бар, андан сырткары жеке ишкерлер бар. Ошолор барып текшерип аныктаган болсо, анда жесе болот. Негизи балдар ал-халалу баййинун, вал-хараму баййинун. Бейнахума умуру муштабихат дейт. Халал да ачык көрсөтүлгөн, харам да ачык көрсөтүлгөн, ортосунда шектүү нерселер бар дейт. Ошон үчүн бир нерсеге мына халал, харам дешнен алдын билиш керек, ойлонуш керек. Себеби харамды халал десең бул да күнөө. Ошондой эле халалды харам десең ал да күнөө. Ошон үчүн харам деп айтышлык кыйын, эгер бирдеке болсо шектүү экенин айтыш керек. Шектүү болуп атат, такташ керек деш керек. Аны фауран ошол заматта эле халал же харам деп фатва бербеш керек. Такташ керек, билиш керек. Эгер такта биле албаса, өзү бир натыйжага келбесе, менде шек бар, шектүү деп айтыш керек. Анан ошол атай комитеттер бар халал боюнча. Ошолордон кайрылыш керек. Алар айтат силерге, мунун текшергенбиз, мунун ичсең болот, мунун жесең болот деп. Ошолорду алып колдонсо болот. Тамактан кийинки батада минал муслимин деген жери барбы дейт. Рахмат, Алла разы болсун. Муну кайсы немен сурап атат? Дуабы? Кайсы дуа ал? Важаалана минал муслимин. Важаалана муслимин. Минал муслимин деген сөз эмес, важаалана муслимин. Муса пайгамбардын окуясындагы Фираун, тарыхтын кайсы Фирауны дейт. Азыркы тарых Курандагы окуяга, хикаяга дал келеби дейт. Эбин балдар Фираун деген ат ошол убактагы падышалар аты болгон да. Ошол убактагы Фираундар көп болгон. Ошолор аттары менен эстей албай атам азыр. Куранда айтылган Фираун ошол Муса алейхиссалам доорунда Фираун. Фираун кийин деле алар ошол доордагы падышалар Фираунд атай берген. Куранда айтылган Фираун ошол Муса алейхиссалам доорунда Фираун. Ал экөө дал келет. Анан Бани Исраил риваяттар боюнча биз айтканбыз. Бани Исраил риваяттар боюнча хадистерде пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ла тусаддикуху ва ла тукадзибуху дейт. Жалганга да чыгарбагыла, тасык да кылбагыла дейт. Бул мутлак эмес балдар. Куранда келген окуяларды тасдик кылабыз. Бани Исраил риваяттар келип атпайбы? Куранда Муса алейхиссалам окуясы башка тасдик кылабыз. Куран кайсын такзип кылса, аны такзип да кылабыз. Фираун мен Роббиңермин деди, аны такзип кылабыз биз. Бирок Куран хадис сукут кылгандарды ла тукадзибуху ва ла тусаддикуху. Аларга эмне кылбайбыз? Жалган да дебейбиз, рас деп айта албайбыз. Аллах алам дейбиз. Кээ бир балдардын аты Абдул Вахаб, Абдул Басит, ушуларды Вахаб же Басит деп атап чакырса болобу дейт. Негизи балдар бул сыпат Аллахтын сыпаттары да, Аллах Таалага таандык болгон. Ошон үчүн буну абд деген сөз менен кошо колдонуш керек. Кошо колдонуш керек. Өзгөчө Аллага таандык болгон Ар-Рахман Ар-Рахим. Рахман деп чакырган болбойт, Абдур-Рахман. Ар-Рахим бул Алланын эң жакын сыпаттары, ысымдары. Ошон үчүн аларга өтө катуу маани берилген. Буларга деле уламалар эки түрү фикир айтышкан. Бир уламалар Рахман, Рахим ден башканы сында өзүн айтып колдонсо болот деген. Бирок көпчүлүк уламалар абды кошпайсың деген. Ошон үчүн эhtiyat кылып Абдур-Рахман, Абдул Басит, Абдул Вахаб деп айтыш керек. Буну иншалла акидада окуйсуңар, акидада өзү бир сабак келет ушу боюнча. Ассаламу алейкум устаз, Куран окуп жатам, бирок эсимден чыгып кетип жатат. Бир сүрө бар экен, аны 40 күн жатаарда алдында окупса, Куранды унутпай калат экен дейт. Куран жаттайсыңбы, илим окуйсуңбу, колуңдан келгенче аракет кыласың. Биринчиси. Экинчиси, вазифа аны окуш керек, муну окуш керек деген зарылчылыгы жок.
Eң жакшысы дуа кылыш керек. Дуа. Түшүнүңөрбү? Азыр дагы айтам, башка суроолорда ушундай болушу мүмкүн. Көпчүлүк адамдар сурай берет да, мына амалга эмне амал кылыш керек, мынага эмне амал кылыш керек дей берет. Кайсы сүрөнү окуйын, кайсы вазифаны окуйын дей берет да. Эки түрлүү нерсе айтышат балдар. Кээ бир уламалар ар бир ишке эле мынаны кыл, мынаны оку, 2 рекет намаз оку, мындан да дуа оку деп айткандар болот. Кээ бир уламалар баардыгына эле дуа кыл дейт. Биздин устаздардын тарикасы ошол. Өзгөчө биздин устаз Шейхул Ислам Мухаммад Таки Усмани Саап хафизахулла көбүнчө устаздын эмеси дуа кыл деп айтылат. Түшүнүңөрбү? Бирдекени окуй албай атасыңбы, түшүнбөй атасыңбы? Алладан кайрылы бер. Өзүңдүн тилиңде кыргызча кайрылып дуа кыл, сура, Аллах субханаху ва таала сураганыңды берет. Устаз ата-энем намаз окубайт, аларды кантип намазга сыйлоо жолу менен чакырса болот дейт. Дуа кыл. Дават да кыл, дуа да кыл. Алла хидаят берсин. Эйлеби? Дуа кылгыла, анан икрам кылгыла, кызмат кылгыла. Кызмат менен иншалла көп нерсеге жетесиңер. Алла хидаят берсин баарыбызга. Намазга турганда жаман ойлор келет, шайтан азгырат. Кантип оюмду жойсом болот дейт. Негизи балдар шайтан келиши хак. Хадисте айтылат, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат, азан айтылганда шайтан качат дейт. Ушундай качат, мил, 3 мил, 4 мил, 5-6 километрге жетип калат дейт. Валаху зурат хадисте келет. Икамат айтканда кайра качат дейт. Намаз башталганда келет дейт. Шайтан иши ошол. Шайтан азгыра берет, балдар келе берет, ага маани бербеш керек. Эч ким айта албайт мен эч бир азгырылбастан намаз окудум деп. Инсандын ою эң күлүк нерсе. Адам секунд деле миллион маселени ойлоп коет. Секунд деле. Ошон үчүн ар түрлүү ойлор келсе, ага маани бербеш керек. Анын ихлас менен окуштун жолу, кушу хузурдун жолу уламалар айтат, окуган нерсеңе эмне кыл, тафаккур кыл. Фикир менен оку дейт. Алхамдулиллахи раббил аламин деп ошол окуп атканыңды эсте. Ар-Рахманир Рахим. Маанисин билбесең, окуп атканыңды эсте. Маанисин билсең, маанисиге көңүл бур. Ошондо отуруп биз оюбузду топтойбуз. Ошондо намазың намаз болот. Биринчиси. Экинчиси, бул ой балдар келип кете берет, гайри ыктыярий нерсе. Шариатта гайри ыктыярий нерсеге муахаза жок, азап жок. Гайри ыктыярий нерсе деген ал өзүнөн өзү келип кете берет. Сен каалаган жоксуң, чакырган жоксуң, келип кете берет. Ушул отурганда баарыбызда ар нерсе болуп кете берет. Ага шариатта эмне? Эч бир күнөө жок. Гайри ыктыярий нерселерге шариатта күнөө жок. Аны уламалар мисалын айтат, бир адам кемеге түштү. Кемеде барасаң, баягы деңиз толкун болгондо кеме мындай чайпала берет. Чайпала берет. Сен кааласаң да, каалабасаң да чайпаласың. Токтотом десең, анда эмне кыласың? Чөгүп кетесиң. Анын жолу ошол суздун агымы менен кете бересиң. Намаз да ошондой. Ойлор келет, ага маани бербей, алхамдулиллахи раббил аламин, ар-Рахманир Рахим. Окуганыңа маани бере бер, жасай бер, акырын не болот? Тиги жаман ойлор кетип, намазың жакшы намаз болот иншалла. Бирөөгө ат коюп шылдыңда өкүмү кандай дейт? Өтө чоң күнөө. Өтө чоң күнөө. Би'са исмул фусук бa'дал иман. Куранда Алла Таала би'са исмул фусук бa'дал иман дейт. Имандан кийин бирөөдү шылдыңдаган, бирөөдү акарат кылган эң жаман дейт. Ошон үчүн бирөөгө жаман айтсаң, ошол сөздү ал көтөрө албаса, жаман көрсө, жактырбаса, аны менен атабаш керек, айтпаш керек. Эң чоң күнөөлөрдүн бири. Тилден балдар аябай көп күнөө болот. Ошолордун бирөөсү бирөөдү үстүнө шылдыңдап күлгөн, бирөөдү жаман аттар менен атаган. Алла Таалам хидаят берсин баарыбызга. Устаз, үйдөгүлөрдү эстейм, сагынам, эмне кылыш керек дейт. Бул үйгө багыс келген окшойт, а? Дуа кылгыла балдар, дуа кылгыла. Илим ушундай. Сагынасың, алыста каласың, ачка каласың, ооруйсуң, ушинтип жугат. Бул өздөн өзү жууп калбайт. Атаңды энеңди үйдө отуруп эле, ысык төшөктө илим жукпайт балдар. Андай болгон эмес. Бирөөдүн астына барып, бирөөдүн шагирти болуп, ошонун кызматын кылып, анын астында окуп, дуасын окуп, анан илим алат бардыгы эле. Үйүндө жатып эч ким алынбаган эмес. Мисалы ата-энемдин, же өмүрүм жарымдын дейт. Үй бүлөнүн ынтымак бекемдөө үчүн бири-бирине белек берсе болобу дейт. Мисалы туулган күнү башка сыяктуу. Анан туулган күн десе эле астафырла тоскош керек дешет дейт. Туулган күн деген нерсе балдар шариатта ал нерсе айтылган эмес. Ал нерсе айтылган эмес. Бул биздеги өзүбүз баягы бул ислам эмес, гайри муслимдердин, өзгөчө христиандардан калган салт бул. Бул салт христиандардан калган, мусулмандарда жок. Бирок ошолорду дуурабастан бирөөгө туулган күнү болсо, өмүрүң узун болсун, жакшылык ийгиликтер көп болсун,
жака чыгып калдың, эми өткөнүнө истигфар кыл, яғни жакшы жаша деп калоо тилек айтып койсо, ал боло берет. Бул сурамда экен табассул өкүмү же тирүү адамга кылынабы? Умар разияллаху анху Аббас разияллаху колун кармап табассул кылган экен. Табассулга эмне муктаждыгыбыз бар дейт. Бул табассул маселесин сураптыр. Табассул дегени бирөөдү, бир жакшы адамдарды ортого коюп, Алладан дуа талап кылганда айтылат. Бул табассул балдар жайыз. Ахлы суннат вал жамаат уламалары 4 имам, имам Абу Ханифа, имам Шафи, имам Ахмад, Хамбал рахматуллахи алейх, имам Малик рахматуллах барлыгы жайыз дейт. Табассулдун негизинен балдар 3 сүрөтү бар. Табассул бил амал салиха. Амал менен табассул кылынат. Бул баягы окугансыңар, Хидая немеде де келет, Бухариде багын 3 адам үңкүргө түшөт. Үңкүргө келип, алардын немесин оозуну таш басып калат. Анан жакшы амалдарыны сурап, Алладан дуа кылганда Алла Таала эмне кылат? Ачып жол чыгарат. Билесиңерби? Мына ушул табассул бил амал салиха. Буну бардыгы эле жайыз дейт буну. Экинчиси табассул бил аян, бил ашхас. Бир адамды ортого коюп табассул кылуу. Бунун 2 сүрөтү болот. Ал тирүү болот, өлүк болот. 2 сүрөтү эм жайыз балдар. Тирүү болсо дагы, өлүк болсо дагы анын артынан дуа кылса болот. Түшүнүңөрбү? Мисалы, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дуасында пайгамбарыбыз ортого коюп, "Я Алла, пайгамбарыбыздын берекетинен, урматыда мен дуамды кабыл кыл" десе бул жайыз. Расулуллах тирүү кезде деле жайыз, өткөндөн кийин жайыз. Ошондой эле бир аулиялардын, сахабалардын, аулиялардын ортого коюп, "Я Алла" десе бул деле жайыз. Негизи табассул деген түшүнүп алгыла балдар. Табассул дегени, "Я Алла, ушул пендең, сени сүйүктүү пендең. Ушуга берген рахматыңды да мага бер" деген сөз. Ушул хат жайыз. Анда өлүү тирик деген маселе жок балдар. Табассулдун дагы бир манасы бар, талабу дуа. Дуа кылып коюм деген сөз. Бул тирүүлөрдөн болот, өлүктөрдөн болбойт. Мисалы, тирүү адамга барып, "Мен акыма дуа кылып коюм" десе жайыз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Хазрат Умар разияллаху анху умрага баратканда уруксат сурап, "Ла тансана фи дуаика я ахи" деген. Дуаңды унутпагын деген пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. Бул талабу дуа. Бул жайыз. Ушул маанада талабу дуа өлүктөрдөн болбойт. Өлүктөргө барып туруп, "Мага дуа кылып кой" десе болбойт. Бул биринчи сүрөт, болбой турган сүрөтү. Экинчи сүрөтү, өлүктөрдөн же ошол тирик адамдардан не десе, ошол нерсени сурасаң, анда ширк болот. Бил ижмана жайыз, харам. Ошол кабырга барып, мүржөгө барып, ошондон пайда, зыян берет, ушул мен дуамды кабыл кылат десең, бел иттифак бардыгы харам дейт. Түшүнүңөрбү? Ошон үчүн тавассул бил амал салиха, бил ашхас, бил аян бардыгы жайыз. Тирүү болсун, өтүп кеткен болсун, бардыгы жайыз. Албетте тирүүлөрдөн дагы бир сүрөтү болот, дуа кылып койгун деген. Анан бул жердеги суроосу, бул хадис келет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өткөндөн кийин Умар разияллаху анху Аббас разияллаху анху колун кармап дуа кылың деген. Ушул боюнча сурап атат бул талаба. Уну биз айтканбыз, сабактардан айтканбыз, дагы айтабыз. Бул деген сөз пайгамбарыбыз өтүп кеткенден кийин дуа кылса болбойт деген маанага жатпайт. Бул жердеги маанасы пайгамбарыбыз тирүү кезинде пайгамбарыбыз дуа кылат эле. Пайгамбар дуа кылып, дуабыз кабыл болот эле. Эми пайгамбар өтүп кетти, пайгамбардын урпагынан сенсиң эң жакыны. Эми сиз бизге дуа кылың деген сөз. Эми сиз бизге дуа кылың деген сөз. Ошол негизинде Хазрат Умар разияллаху анху, Хазрат Аббас разияллаху анху барды, Аббас разияллаху анху дуа кылды. Ошон үчүн бул маселеде балдар ыктылап кылбаш керек. Бир гана ыктылап Ибн Таймия кылган. Ибн Таймия рахматуллахи алейх аларда тавассул бил ашхас нажайыз дейт. Өзгөчө өлүктөргө нажайыз деген сөздү ушул жерден алат. Бирок жумхур улама, жумхур деген 4 мазхаб имамдын бардыгы не дейт? Жайыз, тавассул жайыз. Тавассулдун маанасы баягы эле сөз. Дуаны талап кылуу деген эле сөз. "Я Алла, ушуларга берген рахматыңды мага бергин" деген нерсе. Ал рахмат тирүүгө жабгандай, өлүккө да жабыйт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн хадисте келет балдар. Тирмизиде риваят келет. Бир адам келет, "Атан набия саллаллаху алейхи вассалам раджулун а'ма, дарирул басар." Келип, "Көзүм ооруйт, дуа кылың" деген. Пайгамбар дуа өргөткөн ошондо айткан: "Аллахумма инни атаважжаху илейка би набийика набийур рахма." "Я Алла, мен сага кайрыламын, сенин пайгамбарың менен, рахмат пайгамбар болгон пайгамбар менен кайрылам" деп дуа кыл деген. Дуа кылган Алла Таала шифа берген. Ошон үчүн пайгамбарыбызды коюп, башкаларды коюп кылса болот. Анан эмнеге муктаждыгыбыз бар деп атат? Муктаж эмеспиз. Тавассул кылбаса деле боло берет балдар. Кур'ан-ы Керимде Аллах субханаху ва таала "Я айюхаллазина амануттакуллах вабтагу илейхил васила" деген. Ошо вабтагу илейхил васила, ошо тавассул. Бул да жайыз балдар. Тавассул да жайыз, тавассул кылбаса да жайыз. Бирок кээ бир уламалар дуанын адептери ошол деген.
Алла Тааланы мактап, пайгамбарыбызды мактап, пайгамбарыбыздын ортомчу кылып дуа кылса, дуа тезирээк кабыл болгонго жакыныраак деген сөз айткан. Ошол эле. Эгер бир адам андай кылгысы келбесе, табассул кылбай дуа кылам десе, дуасы кабыл боло берет. Түшүнүңөрбү? Устаз адамдын сүрөтүн тартып, аны ахирет күнүнө чейин жок кылса, ахирет күнүнүн жазасы барбы жокпу деген суроо болуптур. Негизи балдар сүрөт тарткан чоң күнөө. Өзгөчө баягыдай рух, руху бар, жаны бар нерселер тартканга болбойт шариятта. Андай адам сүрөтчү болуш деген болсо, тарткан болсо тоба кылсын эми. Себеби хадисте келет: "Инна ашаддан-наси азабан йawmal qiyama al-mutasawwirun." Эң каттуу азап сүрөтчүлөргө болот деген хадис бар. Бухариде да келет бул хадис. Ошон үчүн сүрөт менен алек болгон жаман нерсе. Ким сүрөт тарткан болсо, башка болсо тоба кылсын, өчүрүп салсын. Хадистерде келет, ошол сүрөттү тирилтип Алла Таала кыйнайт дейт. Ошон үчүн ал амал жакшы эмес. Албетте бир адам зарылчылык иш иштесе боло берет. Мисалы, сүрөт тартат, паспортко, документке, башкага, бул башка маселе. Анан жөн эле сүрөтчү болуп алып эле жаны бар нерселерди тартып берген бул жакшы кесип эмес. Ал чоң азапка душар болот. Алла баарын сактасын. Улак көкбөр ойносо болобу дейт. Ол улакча окшойт. Кененирээк түшүндүрүп бериңиз дейт. Негизи балдар, оюндардын бардыгы мубах, шариаттын чегинде болсо мубах. Аллах субханала таала ошо адамдын ден соолугу, эс алыш үчүн оюндарды мубах кылып берген. Алланын неаматы. Асырдан кийин ойноп атасың, футбол ойнойсуң, волейбол ойнойсуң. Ошондой эле улак, көкбөр оюндары деле ошондой эле. Бирок бул оюнда балдар баягындай көбүнчө шарттар эске алынбай калган үчүн, туура эмес жактар болгон үчүн бул оюнга көп азгырынган, ойногон жакшы нерсе эмес. Жакшы нерсе эмес. Биринчиден, көбүнчө улак ойногон адамдар намаз менен иши жок болуп калат. Намазга кайдыгер мамиле кылат. Экинчисинен аттарды кордойт. Ошо улакка барып, ошол жерде өлүп калган аттар бар. Десиңерби? Аларды уруп эме кылат, кордойт. Андан сырткары бири-бирини чабат. Кыскасы, пайдасынан зыяны көбүрөөк. Пайдасынан зыяны көбүрөөк. Анан дагы бир маселе, баягы союлган торпок же улак барго, ал дагы максатсыз союлат. Аллах Таала буларды бизге максат кылып берген, ал максат союп жегиле деген максат. Союп жегенге жараткан Аллах субханала таала. Буларды эле союп кийин жейбиз дейт, бирок ал нажасатка буралат, буланат, ага сиет, жышат, ылай болот, анан апарып жеп алабыз деп атат. Бирок жакшы нерсе эмес. Ошон үчүн ойной турган болсо, ошо улактын торпоктун ордуна башка нерсе коюп ойносун. Бири-бирин урматтап, эреже менен сактап ойносо болот. Бирок эреже сакталбаса, бири-бири менен душмандыкка барса, бири-бирин кордосо, атты кордосо, убакытты кордосо, анан бирөөгө зыяны көп тийсе, намазда каза болсо, бүт эле бардык оюндар нажайыз болуп калат. Түшүнүңөрбү? Ошон үчүн эhtiyat болгон жакшы. Эң жакшы пайге. Эң диши ойногон, пайге менен башка оюн ойногон жакшыраак. Себеби хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям мындай дейт: "Иркабуха салиха ва турукуха салиха." Ат мингендерге айткан: "Иркабуха салиха." Ден соолугу таза албагында мингиле деген. Ооруп турса минбе дейт. "Ва турукуха салиха." Түшкөндө дагы эмне болсун? Жакшы абалда түшсүн дейт. Аны кыйнаган болбойт. Хадисте ушундай айтат: эки адам ат менен бараткан болсо, жолугуп калса, аттын үстүндө сүйлөшпөсүн дейт. Тура берип сүйлөшсөң, бичара махлук да сүйлөй албайт, кыйналат. Түшүп алып сүйлөшүш керек. Бул суроо мындай экен: Алла Таала баарынын билүүчү дейбиз. Алла Таала кафирди дагы, башканы да жараткан. Анан бирөөдү кафир кылып, билип туруп эмне үчүн тозокко түшүрөт деген суроо экен кыскасы. Аллах субханала таала бүт баарын жараткан балдар, хак. Алла Таала акыйкатта жараткан, батылда жараткан, мусулманда жараткан, кафирда жараткан. Халк балдар бул кабих эмес. Халк деген сөз жаратуу. Бирөө мусулман болот, бирөө кафир болот, Алла жаратты. Адам буга жооп бербейт. Адам баласы кылган кесбини, кыймыл аракетине жооп берет. Касып бул ишке алынат. Кесби халал ва харам. Харам кесип кылган болсо, ал күнөөкөр болот. Түшүнүңөрбү? Харам жол тандаса, ал күнөөкөр болот. Туура жол тандаган болсо, Алланын алдында Алланын ыраазылыгын табат. Ошон үчүн халк кабих болбойт, кесип кабих болот. Түшүнүп атасыңарбы? Кесип кабих болот, өзү тандаган үчүн ошол жолду күнөөкөр болот. Ал тагдыр балдар Алланын бир сыры. Эмнеге мынтип жаратты, аны Алладан башка эч ким айта албайт. Ал Алланын сыры, Алла каалаганы кылат. Яф'алу ма яша, фа'алун лима юрид. Ла юс'алу амма яф'ал ва хум юс'алун. Ал эмне кылганын суралбайт.
ал каалаганын кылат. Бирок Кур'ан-ы Керимде Алла Таала айтат, кимди кайсы тарапка жаратса, Алла Таала ошол тарапка тавфик берет дейт. Ахлу жанна болсо бейиштин амалдарын жеңил кылат. Куллун муяссарун лима хулика лаху. Куллун муяссарун лима хулика лаху. Эгер ахлу нар болсо, язбилла, ага Алла Таала дозоктун иштерин жеңил кылам деген. Бирок Алла сактасын, халк балдар кабих эмес, халкы шар, хайр Алланын кудурети. Эфалу ма яша, бирок касып хайр болсо хайр болот, хайр болсо шар болот. Мен азыркы учурда башталгыч курста окуйм, бирок менин окуум келбей жатат дейт. Кайсы дуаларды дейт. Дуа кылгыла, кайсы дуаларды Алладан сурай бер бардыгына. Эми балдар мындай да, илимди алыштык фарзи кифая. Илим фарзи айын эмес. 5 вакыт намаз фарзи айын. Орозо фарзи айын. Хаж вакыты келсе фарзи айын. Зекет да ошондой. Бирок илим фарзи кифая. Эгерде сен окуң келбесе, такыр болбосо, түшүнбөсөң, ата-энеңдин кызматын кылып, башка жол менен дагы динге салым кошсоң боло берет. Динге салым коштун жолу аябай көп. Бул илим ар кимге насиптер кыла бербейт, ар ким түшүнө бербейт. Ошон үчүн аракет кылып, дуа кылып көр. Анан такыр болбосо, ата-энеңдин кызматын кылып, даватыңды кылып, башка тарафынан динге салым кошо бер. Биз адашкан деген тайпалар кафырларбы же биздин пикирибизге кошулбаган бир туугандарбызбы дейт. Адашкандын баарынын кафир дейилбейт балдар. Адашкандар кафир болушу мүмкүн, кафир эмес болушу мүмкүн. Кээ бирлер чындыгы кафир болот балдар, адашкандар. Кудай жок, Кудайга шерик кылгандар, бутпарастар. Кээ бирлер адашкан болот, мисалы шиялар, равафизге окшоп. Кээ бирлер адашкан болот балдар, алар динден чыкпайт, ахли сүннет вал жамааттан чыгып кетет. Мисалы хавариж менен муътазила. Хавариж менен муътазила динден чыкпайт алар. Мусулман дейбиз, бирок лейсу мин ахли сүнна. Ахли сүннет вал жамаатка кошулбайт алар. Түшүнүңөр, ошон үчүн адашкан бардыгын эле кафир деген болбойт. Эркек киши өзүнүн махрамдарын кайсы жерлерин кармоого уруксат дейт. Махрамдарыны апасыны мисалы кызмат кылгысы келсе, апасынын кызматын кылса болот. Шахват келбей турган жерлерин кармап, массаж кылып кызмат кылса болот. Эгер шахват келе турган болсо эhtiyat кылыш керек. Шиялар кимдер? Алла жолунда айтып бериңиз дейт. Шиялар деген балдар булар исламдагы биринчи пайда болгон жамааттардын бирөөсү. Шиялар болот. Хавариждер, муътазилелерден доорунда пайда болгон шиялар. Булар ошол көбүрөөк ахли бейттин мухаббатында туура эмес жолдорго кетип калышкан. Анан булардын эң негизги нерселери, буларда эле шиялар көпкө бөлүнөт. Исна ашария болот, Зайдия болот, көптөгөн жолдору, фиркалары бар, Жафариясы бар, башкалары бар. Булар баягы биринчиси буларды мутлак кафир же мусулман деп айтыш кыйын. Буларды бөлүп талдап анан айтабыз. Эгерде алар Кур'ан-ы Керимге толук ишенсе, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды пайгамбар десе, бирок Хазрет Алини башка сахабалардан жогору койсо, Хазрет Умардан, Усмандан жогору койсо, муну тафсили жамаат дейлет. Буну биз кафир дебейбиз. Түшүнүңөр, кафир дебейбиз. Эгерде Кур'ан-ы Керим толук эмес десе, 30 пара Кур'ан биз толук дейбиз. Алар толук эмес дегендери бар. 40 пара болот. Ал качан келет десе, Имам Махди келгенде келет деген өздөрүнүн риваяттары бар. Булар толук Кур'анга ишенген жок, булар кафир. Же болбосо кээ бирлери бар, пайгамбар Хазрат Али болуш керек эле дейт. Жибрил алейхиссалам адашып кеткен, пайгамбарыбызга келип калган вахий деген сөздөр айтышкандары бар, ахмактары бар. Булар да динде эмес, кафир булар дагы. Анан калгандары Жафария фиркасы, башка фиркаларды, тафсили жамааты көбүнчө булар ахли сүннет вал жамаатка кирбейт, бирок адашкан коом деп айтабыз, кафир деп айтпайбыз. Убакты кантип туура пайдаланса болот. Мен эртең менен көп нерселерди жаттайм. Кечинде келгенде өтө аз нерсени эстеп калам дейт. Негизи балдар күнүмдүк сабакты күнүн кайталагыла. Күнүмдүк сабак топтобогула. Күндүз окуп туруп, кечинде бир хуласасын алып койгула. Хуласасын чыгарып туруп, неги натыйжасын бир эстеп койгула. Анан жатып алгыла. Эйлиби? Алланын кудурети эртең менен турсаң өзүнө жатып калат. Себеби адамдын мээси чарчап калат да. Чарчап каласың, эртең менен жаңы турганыңда ошол кечки окуганың бүт баары калат. Дуа кылгыла, ушуга амал кылгыла, иншалла Алла Таалам көрсөтөт. Биринчи суроосу, Кур'ан окуп жатканда сөгүнүп жаман сөздөр сүйлөгөсөм кандай жаза болот дейт. Болбойт балдар, чоң күнөө. Кур'ан окуган учурда сөгүнбөш керек, жаман сөз сүйлөбөш керек, Кудайдан коркуш керек. Телефондон Кур'ан окуп жатып, сажда аяты окуп, бирок
аят сажда аят экенин билбей калса эмне болот дейт. Сажда аят уккан болсо телефонда мубашаратан дейт. Сажда аятты түзмө-түз окуп аткан болсо анда сажда аят окуган адам сажда кылыш керек, сажда кылыш керек. Эгерде ал мурда жазылган болсо, запись болгон болсо, ошо запись уккан болсо, анда сажда аятка сажда кылыш шарт эмес. Устаз Мухаммад Такий Усман жөнүндө окуя айтып бериңиз дейт. Бул менин устазым шейхи ва санати ва маулая шейх Шейхул-Ислам муфти Мухаммад Такий Усмани хафизахуллах. Бул киши өтө чоң факих, азыркы дүйнөдөгү эң чоң факихтердин бирөөсү, муштахид инсан. Факих ибнул факих. Өзү да факих, атасы да факих. Атасы муфти Шафи сааб рахматуллахи алейх. Муфти Шафи сааб рахматуллахи алейх ошол Индиядагы Девбанд медресесинин көп жылы муфтиси болуп турган. Муфтиси болуп турган адам, кийин анан көчүп келип, Карачиге көчүп келип, ошол Карачидеги Дарул Улум Карачи деген медресени курган, негиздеген адам. Өтө чоң аулия, өтө чоң факих, мухаддис, Ханафи дүйнөсүндөгү акыркы доордогу эң чоң факихтердин бири ушул киши. Муфти Шафи сааб рахматуллахи алейх, устаздын атасы. Ошол кишинин эң кичине баласы биздин устаз Шейхул-Ислам Мухаммад Такий Усмани хафизахуллах ва рааху. Алла таала өмүрүнө береке берсин, истифадакана тофук берсин. Устазды балдар окуялары беле аябай көп. Мен бир нерсе айтып кетейин. Шейхул-Ислам деген лакап айтып кетейин. Устаздыга негизинен Шейхул-Ислам деген лакап берилген. Шейхул-Ислам деген лакап балдар кимге берилет десе, уламалар айтат, 4 мазхабты терең билген адамга Шейхул-Ислам деп лакап берилет. 4 мазхабты терең билген адам болсо, 4 мазхабта фатва бере алса, ушундай адамды, макамды уламалардын эмесинде Шейхул-Ислам деп лакап беришкен. Шейхул-Ислам деген көптөгөн алымдар өткөн. Шейхул-Ислам имам Сарахси, Мабсуттун сахиби Шейхул-Ислам имам Сарахси, Шейхул-Ислам Халвани, Шейх-Исламдар толтур өткөн. Ошолордун бирөөсү биздин доордагы Шейхул-Ислам, шейхи ва санади ва устази Маулана муфти Мухаммад Такий Усмани хафизахуллах ва рааху. Бул киши буну өздөн өзү алган эмес, балдар. Буну ошол уламалар, устаздары өздөрү ушул лакапты берген. Негизи илгеркилерге балдар устаздары лакап берген. Азыркы доордо адам өзүнө өзү ат коёт. Азыр өзүнү Шейхул-Ислам дегендер толтура, өзүнү муфти дегендер толтура, өзүнү аллама дегендер толтура. Эч ким тааныбайт аны, бирок өзүнү аллама деп сезет. Илгеркилерде балдар устаздары өздөрү эмне кылган, лакап берген ошентип. Устаз Такмилатул Фатхул Мулхим деген китеп толтурган. Муслим, имам Муслимдин китеби бар, Китабул Муслим деген. Ошого Шейх Шабир Ахмад Усмани деген чоң алым киши Фатхул Мулхим деп китеп жазган. Китепти жазып Фатхул Мулхимди. Жарымга келгенде шейх вафат кылган. Китабул Буюдан шейх вафат кылган. Ошол жерде айткан, ооруп калган учурунда, ким менин китебимди толтурса, түгөтсө, аягына чыгарса, ошого Шейхул-Ислам деп лакап бергиле деп. Анан ошол насиба, жакшы нерсе устаздын немесиге насип кылган экен. Устаз анан ошол китепти толтурган. Калган китап Буюдан биягыны устаз шарттаган. Китап Муслимди. Анан Такмилатул Фатхул Мулхим деп атаган. Фатхул Мулхим өзү 6 том, Такмила өзү 5 том. Экөө биригип 11 том болот. Такмила Фатхул Мулхим деп анан атаган ошол китеп. 18 жылда жазган. Жазып бүткөндөн кийин анан чогулуш болуп, ошол китептин бет ачары болгон. Бет ачары болгондо ошол жерде уламалар топтолуп, ошол шейхтин осиятын керетин эске алып, анан устазга Шейхул-Ислам деген лакап берген. Ошол устаздардын бирөөсү Шейх Маулана Сахбан Махмуд рахматуллахи алейх. Бул киши устазды алиф беден тартып, муаллим салиден Бухаригача окуткан устаз болот. Ошол киши айткан, мен буга чейин Мухаммад Такийдин устазы болсом, эми бул менин устазым болду деген. Себеби устаз өзү көп жылдардан бери, 50 жылдан бери Бухари окуткан киши болгон. Айтат, мен буга чейин китеп окусам, эми ошо муталаа кылганда мунун дагы китебин пайдаланам деген. Бул балда уламай раббанилердин ататы болот. Уламай раббани алымдар, чыныгы алымдар шагирти өскөнүгө сүйүнөт. Шагирти өскөнүгө сүйүнгөн адам чыныгы мухлис уламай раббани болот. Шагирти өскөнүгө сүйүнбөгөн адам ал мунафик болот балдар. Кызганса ал жаман адам болот. Алла сактасын. Ошон үчүн булар чыныгы аулиялар, уламалар болгон. Ошентип устазга макап берип, ошол устаздары биздин да устаз болду деп
фахыр кылышкан. Андан сырткары устаздын балдар аябай иштери көп. Алла таалам устазды акыркы доордо ушул азыркы доордун 21-асырдын мужаддиди бул киши. Алла кабыл кылган. Өзгөчө муамала малия. Muamalat maliye boyunca dünyadaki en çok imamların birisi şu kişi olarak söyledi. Bu kişinin kitapları ayrı bu boyunca köp. Kuday buyursa okuyuşsunlar. Birle okuyasını ayıp versek vallahi birle nesini. Ustaz birle uçurda mufassir, muhaddis, fakih, adib ve şair. Şairde Fars dilinde de yaxşı bilet, şiirde de yaxşı bilet, fiqhde de yaxşı bilet, hadiste yaxşı bilet. Kur'an'da da yaxşı tafsir kılat. Ustazdın ballar özgöçölügü bu kişi dünyаны köp safar kılgan. Uşul biz yaşap atkan yer şarını 3 jolu büt kıdırgan. Bunday saadat har kimge nasip kılbaydı. Bunday saadat baktullah nasip kılbaydı. 3 jolu dünyanın büt barını kıdırdın deydi özün kitabında. Jahan Dida degen kitabı var. Kayerge varsa safar yazıp koydu. Oşol Allah Taala nemesi bizning Kırgızstan'a 5 jolu gelip ketdi. Oşol bizim medrese жаңы açılganda ustazdın bereketi menен açılgan. Oşol kişi gelip kişineke bir komnata oturaptı, bir komnata. Ustaz gelip dua verip, oşol duaların bereketi menен mına elhamdülillah жакшылардын şarafatı, duasının bereketi menен medrese жүрüp atat. Oşol ustazdın balдар kitabı var, Asan Tarjima Kur'an dep. Uşunu aytып берейин силерге. Бул китептин өзгөчөлүгү, бул китеп асманда жазылган. Asmanda yazılgan. Köpçülüğü asmanda yazılgan. Ustaz safara жүргөн жазган. Safar alыс болот, 10 saatlik, 15 saatlik safarlar kılıp kedi. Oşol safara жүргөндө жөн otobastan jaza verip, kiteptin 70-80%'ını asmanda yazılgan. Asan Tarjima деген Kur'an-ı Kerim'in Urdu tilindeki aябай жакшы tarjiması var, Kur'an otorgon. Oşol kitepti ustazdın özgöçölüğü bunu ne yazgan? Asmanda yazılgan kitep. Allah'tan düşürgön, asmandan düşürgön mucize kitabı hayır asmanda tafsirlengen. Bunu dağın, şu şarafat dağın, şu dese dağın, bizim Ustaz Şeyhül İslam Muhammed Taki Osmani Hafizahullah'a nasip kılgan. Allah Teala'm ömrüne bereket versin. Köp faydalanan Allah Teala'm ümmetine bize tavfik versin.